Жок болуп атат. Динге кайталык. Бул мусулманчылык дин. Бул бизди кыйноо үчүн эмес, бизди урматтоо үчүн, биздин адам деген баабызды өзүбүзгө берүү үчүн келген дин. Динге келбестен айлаң жок. Кудайым сый менен чакырат, жакшынакай сөз менен чакырат. Бирок жакшынакай сөзгө, сыйга көнбөсөң, Кудайым ый менен чакырат. Башыңа проблема келгенде, оорчулук келгенде, ошондо динге кайтып келесиң. Бирок баары бир келесиң. Ишенбей деле коесуң, ишенбесең деле баары бир келе берет. Адамдын баары чогулуп, этектерин башына ороп алып, «Күн жок, күн жок, кокуй күн жок» десең деле, күн чыгып бата берет. Жер шарынын баардыгы башын кумга тыгып, көчүгүн чыгарып алып, страустой болуп камап алып туруп деле, «Күн жок» десе деле, күн чыга берет. Ай жок десең, ай чыга берет. Америкада бирөө картаны көрбөгөн, география окубаган «Ысык көл деген жок» десе деле, Ысык көл тура берет, биз келип сууга түшө беребиз. Жаткан табияттын мыйзам ченемдүү өзүнүн табияты бар экен, демек, биз барбыз.